Жергеси, кыргыз дүйнөсү чынында эле керемет. Ажайып жаратылышы менен арбап, меймандостугу менен өзүнө тартып, таланты менен таң калдырып, улуттук оюндары, каада салты, кол өнөрчүлүгү менен дүйнө элин кызыктырган өлкө. Кыргызстандын жаратылышына кызыгып, чет өлкөлөрдөн туристтердин келип жатышы мыкты көрүнүш. Бирок аны менен гана чектелбей, ага көрк берип, түскө боёп, шаңдантып, жандантышыбыз зарыл. Биздин улуттугубузду даңазалаган маданият, тарых, үрп-адат, ата-баба мурастарын аздектөө учурдун талабы. Ааламдашкан доордун агымында урпактарыбызга улуттук уңгуну таанытып, аманат кылып калтыруу милдет. Баркынан артын бийик туткан эл, салт санасын аздек деген эл, салты бар эл, наркы бар эл, эч качан ийен баш болуп көрүнгөнүн тилине келип улутка кыянаттык кылбайт. Элди эл кылып бириктирген уюткан алардын салты, аны даңазалап кылым каратып айтып келе жаткан аталардын оозунан чыккан нарк. Быйыл жай мезгилинде аймактарда өзгөчө кооз жайлоолордо маданий иш-чаралар көп өткөрүлдү. Ички жана чет өлкөлүк туристтерди тартуу максатындагы мыкты демилгелер. You're from Belgium, so it's a long travel coming here. But then seeing everything here, the nature, the people, the cultural traditions, the music, the foods, it's worth the effort of coming here. Кыргыз маданиятын, улуттук каада салтын, үрп-адаттарын, улуттук оюндарын даңазалаган атайын иштер өтүп жатат. Бул иштере албетте туризмди өнүктүрүүгө улуттук баалуулуктарыбызды жайылтууга түрткү болот. Дәүләт Кыргызия тәътабар мин дәүләл бекер, әл-җәмиле вә зат ат-табиа ал-халлаба. Табиат аябай сонун экен, мага аябай жакты дейт. Мен биринчи жолу келишим Кыргызстанга. Анан Кыргызстан алмага үч нерсе аябай жакты дейт. Бул биринчиси табияты, экинчиси эли, туристтер тосуу кызматы аябай жакшы экен дейт. Мага аябай жакты. Жылдан жылга ушул өсүгө берсин жана туристтердин жылдан жылга саны көбөйсүн. Бул табияты чындыгын айтканда Европага аябай окшош экен дейт. Биз аябай уктандык, анан келечекте ушул ийгиликтерди каалайбыз. Wonderful country. The weather, the culture and the tradition. So I visit it again with my family next time. I love it, this area. The weather, the people, they are friendly. So I recommend everybody to come here. Тарыхыбыз кылымдардан кылымдарды карытып улана берет. Дүйнө жүзүндө кыргыз эли жашап турганда тилибиз, дилибиздин эч качан өчпөй тургандыгын далилдөө үчүн укмуштуу өнөрлөрүбүздү улантуу керек. Итагытып куш салуу, бүркүт таптоо кыргыздын төл өнөрү. Бул сейрек кездешүүчү ата-баба мурасы. Oh!
Manastan kalkan iş bol. Uşu cumhurlardı atkarıp günü komşuluk alınıp gerek bolsa yana turistik produksiyaya katarı da özün kızmatın kula başladı. Kolun örçülügübüz özünçü bir ukmuş tuğday düğünü. Cündön, cıgaştan jasalgan nukura buyumdardı görüp turup tangalasın. Да, кийинки урпактарга калтыра турган нерсе болуп атат да. Бул нерсе өтө сонун. Кудай куткулса биз ушул урпактарга ушул кол өнөр боюнча калтырып кеткенге де биз өзүбүз ниет кылат элек. Ал эми улуттук кийимдерибизче кызылдан күрмө кийген, кыркалай түймө таккан, кемеңгер чачпак, кең соору кыз келиндердин сулуулугун даңазалап турат. Кыргыз болуп туулган. Çakılgandayı çartıldaşan düşmanğa Çeyi olur, kırgız, kırgız, dep turğan. Uluttuk tamagaşıbız, unutulup ratkan dağımdar, süt jana et azıktarı, munun bari uluttun salamattığı. Kımızdın kış jana bış dep ortta, oşondogana dağımına gelet. Jana Coca-Cola Fanta karaganda 100 эсе пайдалуу Кыргызстан үчүн. Аны жана суусунду кандырганга аларга караганда аны эффективдүү десек болот да. Көз жоосун алган керемет жерибизге айкалышкан жаратылышына кыргыздын көчмөн турмушу жарашып, өзгөчө көрүп берет. Бул иш-чарага өлкөнүн бардык аймактарынан коноктор жана жергиликтүү тургундар, ошондой эле туристтер келишкен. Тоо боорундагы жайкалган көк шиберге кыдырата кыргыз боз үйлөрү тигилген. Кырдагы орунда өнөрлөрүн көргөзүп жатышкан таланттар. Түбүмдү айтып отурсам абаке, түптүү кыргыз элденбиз. Түгөл Алтай Алатоо түбүнөн жердеп келгенбиз. Түмөн калкты дүйнөдө түркүн дечен кагышта бир жеңилип, бир да жеңгенбиз. Учурда иш чаралары дээрлик эл аралык деңгээлде өткөрүлүп калды. Анткени кошуна бир тууган мамлекеттер жана биз буга абдан кызыктарбыз. Казакстан делегациясы казак элинен кыргыз элин кыргыз көшү деген фестивалга келип отурбуз. Жалпы биз үлкен иш чарага дайындык менен келип отурбуз. Өтө керемет басталып жатат. Фестивалдардын өтүшү айыл туризмин өнүктүрүүгө жана ата мекендик өндүрүштөрдү колдоого чоң өбөлгө болот. Жайкысын көгүлтүр ысык көлбүз мелилдеп, адамзатты өзүнө тартат. Дүйнөдөгү 25 ири көлдүн катарында жана эң терең көлдөрдүн тизмесинде 7-чи орунда турган кыргыз бермети ысык көл. Мындан тышкары да ал эс тандырган укмуштуу жерлерге бай табиятка ээ. Жергиликтүү калк үчүн жайды ысык көлсүз элестетүү мүмкүн эмес. Өзүңүздөр көргөндөй, кыргыз бермети болгон касиеттүү ысык көл быйыл 2024 жыл туризм жана жайкы сезондо жашап жатат. Быйыл бул жакка туристтер көп келгендиги тууралуу ушул жердеги тейлөөчүлөр айтышууда. Ал эми жергиликтүү калк меймандостугун көрсөтүшүүдө. Аба ырайына жараша көл көгүлтүр түстөн көп-көп түскө чейин өзгөрүп турат. Көлдүн дарылык касиети бар. Андагы курортторго ден соолукту чыңдоо үчүн да келишет. Мына эртең менен 6:00 келебиз. 8:00 тамак үчүн алып кошарга кетебиз, же рухурдуга кетебиз, же семьёбузга кирүүбүзгө кетебиз. Баарыбыз бир жүрөбүз, ушундай туризм укмуштай привлекательный эмне болуп атат да. Ысык көл жыл сайын өзү тартат элди. Анан кийин условия түзүлсө жанагындай баарыбыз коомчулук болобуз. Быйыл чет жана кошуна өлкөлөрдөн, анын ичинде Казакстан, Өзбекстан жана Орусиядан келген туристтер арбын болду. Алар атайын Кыргызстанды тандап келгендиктерин билдиришүүдө. Мы здесь первый раз только приехали. Очень все нравится. Люди приветливые, добрые, отзывчивые. Выбрали Среднюю Азию сейчас многие покоряют. Мы решили посмотреть, что тут, как тут вообще, что тут, как происходит. Мы выбрали это направление, нам все очень нравится. Все максимально круто. Спасибо вам. Обслуживание приятное, сервис тоже, приехали, заселились, никаких вообще проблем. И, наверное, приедем, я думаю, еще раз обязательно. Жүдөн кусамыз. Биз келгенибизде аба ысык. Эртеден кечкече деңизде чөмүлөбүз, көлдө чөмүлөбүз. Жана режелерибизде такка чыгыш.
Kırgız taomlarini tatib ko'rish, tabiatidan bahramand bo'lish. Bilamiz, Kırgız taomining tog'lari juda ham go'zal, havosi juda ham toza, sof, yashillik juda ham bu yerda ko'p. Kırgız jergesine kelgan meymandar turistler uchun jayqqi sezonda gölde yaxshi shartlar tuzilgan. Eng obol eli sıymıktanıp körgözülö turgan yerlerden biri Чыңгыз Айтматов атындагы Рух Ордо мемориалдык комплексе. Рух Ордонун жаңыланып жасалган көрүнүшүнө келгендердин баары суктанып, руханий байлыкка толуп кайтып жатышат. Жакшы өзгөрүүлөр көп. Мына кыргыздын коомузду эң кыргыздын биринчи сонун коомузубуз бар. Муну мунерге сонун кылып койуптур. Жакшына турат. Бар жокту көрүптүү кылып көлдүн эмнесин ажарын ачып жакшына болуптур. Анан кийин анарык ордо аман эрден таза кеңейтиптир. Чоң болуп кеңейтип немелер көп мынандай. Жасалмалуулар көп. Улуттук эмелер өтө эле көп экен. Скульптуралар, таштан адамдар, бар жокту мынжа ошол кыргыздын жаратылышындагы бардыгы бар экен. Бул маданий борбордо кыргыз тарыхын, адабиятын, маданиятын тааныткан, даңазалаган көрүнүштөр көргөндү суктандырат. Астарым, менин атым Темирлан. Мен Рух Ордо маданий борборуна гид болуп иштейм. Менин кызматым кандай? Мен конокторду дарбазадан тосуп алып, андан ары экскурсия өткөрүп кетем. Коноктор бизде көнчө эмне ким жөнүндө сурайт? Коноктор бизде кыргыз элинин ардактуу адамдары жөнүндө көп сурап калат. Ошондо мен аларга так жана түшүнүктүү кылып баарын айтып бере алам. Келген меймандар да Рух Ордого кирип көрүшмөйүнчө кетишпейт экен. Албетте, сыймыктануучу борбор. Да, интересно, много всяких мемориалов, что красиво сделано. Классно, нам понравилось. Нам понравилось, да. Все красиво, все здорово. Единственное, что вот эти вот строения, они вот как-то бы лучше подписать, что это вот такая конфессия, это такая конфессия. Мы заходим и не знаем, кому посвящено это строение. А так все красиво, конечно, все очень здорово, замечательно. Молодцы. Ал эми Бостеридеги базар казан деп аталган чыгыш базары сымал этно кафе таң калдырат. Эко жай десек да болот. Кыргыздын негизги стили ушундай. Өлө простой, жөнөкөй. Анан колдо бар нерсени просто ошондон жакшы чыгарат да. Вот, анан мол мисалы мактала турулган ала кийиздер мисалы, картошка жабылып турган жерден нарындан чогулуп келген. Настоящий да, бул жана евроремонт, анан жанындай VIP деп ушунушат го. Жөн эле акча коротмой да. Мол мисалы биздин шырдак беркиндей немеге палас карганда, синтетика палас карганда шырдак немерек да. Дем алат, натуральный, адамга пайдалуу ушундай да. İçindeki bardık buyumları, tabiqi, nukura materiallardan jasalgan, karasan köp akça getirbeyle, jönökö gana ırahattanıp oturuvchu jayga aylandırışkan. Al jerge turistler, es aluvchular kızıgıp kelip tamaktanıp ketişet eken. Бурунгу караван сарай сыякты стилинген. Көз алдымызда шайымызды кайнатып самордан, көз алдымызда баурсагын ыстык пісіріп әкеліп атыр. Мына ыстык тағамдарды, шашлык, ет, сорпа бәрін істеп әкеледі. Өте жақсы. Осы этно ауылдар көбейе берсін. Құдай ақсақалдар араша мол болсын. Жээгин бойлой көптөгөн санаторий, эс алуу жайлары бар. Алардын ар бирине жергиликтүү калк жана ал аймактагы коноктор эркин кирип чыгууга уруксат берилген.
мурун айланасын курчап, киши киргизишчү эмес. Алеми эс алуучу жайлардын ичинде тамактануучу орундар түрдүү улуттардын ашканасынан тамактарды сунушташат. Бирок биз улуттук сыйлуу тамагыбыз болгон беш бармагыбыздын атына коюлган кафеге баш бактык. Бул жерде жергиликтүү өнүмдөрдү пайдаланышат экен. Кирип баратканда эле өрүктөрдү текчеге коюп коюшкан. Алеми негизги тамагы болгон беш бармагы, жылкы чучугу, казык карта кошулуп берилет. Бул кафенин ээси кайрылган туристтер эс алуучуларга мүмкүн болушунча тейлөөнү мыкты көрсөткөнгө аракет кылып жаткандыктарын айтты. Беш бармак деп койгонубуздун себеби ошо улуттук тамак ашыбызды жайылтуу максатында. Эки жактан келген чет элдик туристтерге алар улуттук тамак аштары кызыгат экен. Ошолорду сурашат экен, кандай тамак аштары бар силерде деп. Анан беш бармак биздин кыргыздын эми улуттук тамак ашыбыз болот да. Ошондуктан беш бармак койдук. Өзүнүн эле таза шорпо, таза этти биширип, жылкыныкын өзүнчө биширип, бойдукун өзүнчө, уйдукун өзүнчө биширип, анан аларга түшүндүрүп айтып, беш бармактын негизги жылкыныкынан жасайбыз да ошо. Кыргызстаныбыздын жараткан бизге ырооллогон керемет жерине таазим этип, аны көздүн карегиндей сактап, табият менен таттуу мамиледе болуу парзыбыз. Ал эми улуттук оңгубуз болгон маданиятыбызды, салтыбызды, улуттук өнөрлөрүбүздү аздектеп, кийинки муунга өткөрүп берүү, тарыхыбызды, адабий маданий мурастарыбызды сактоо улуттун урпактарга аманаты. Бул кеңишти, баалуу мурасыбызды коргоо, колдоо ыйык милдетибиз. Лара Кудайбергенова, Кыргызстан, атайын мейкин долбоору үчүн.